Атамекен фракциясының депутаты Сайдулла Нышанов Текебаев қамалғандан бері позициясын анықтай албай жүрген сөйт. Бірді билік тарапқа осы, бірді Текебаев тарапқа ойт. Чоңыле кишинин эки жақта талтайып тұрған эңелі жаман көрінет екен. Позициясын анықтап албаса талтайып қалчудай, эки жиекте еңсеп жаты эрме чөлді қалбаса болғаны. Майра Макаеваның ынак курбусу катары үлкөн кызматтарды аркалап мансаптын таттуу даамын татып, жашоонун маңыздуу доорун жакшы эле сүргөн Ишенгүл Болжурова эжебиз. Аскар Акаевден оомат кетип, Москвадан орун очок алгандан бери саясаттан өзүн оолак кармап, эл көзүнө көрүнгөндөн тартынып калган эле. Бирок бийлик кумары жанына тынчтык бербей араң жүргөнбү. Президенттик шайлоонун астында шылтоого шыноо болуп жарк этти. Түз эле Кыргызстанга өлкөнү касташтырбай достоштурган президент керек деп кыйкырып чыкты. Андай адамы дагы бар экен, ал Сариев экен. Илгери коргоо министри деп аталып турганда аскердик тартип күчтүү эле, генералдык штаб деп ага баардык күч органдарын байлап койгондон бери аскердик жаат абал жакшы эмес болуп, анчейин көңүл бөлүнбөй келет. Айтайын дегенибиз, Ысык Көл районуна караштуу Григорьевка айылында жайгашкан аба аскердик бөлүгүндө бир топ мыйзамсыз иштер орун алып келет экен. Ал жердин командири өз ишин мыкты билбегендиктен анын орун басары бий болуп алыптыр. Бул жерге тез арада текшерүү иштерин баштабаса абал анчейин эмес дешет. Орун басардын ою жаман деп бекеринен айтылбаса керек. Командирди баш көтөртпөй жатканына караганда бир билгени бар го. Негизи мына ушундай майда аскердик бөлүктөргө кайдыгер карай берип, бир топ эле терс жагдайларга кабылып калышат. Аскердик бөлүктө интрига деген болбошу керек да. Алар мекен сакчылары, мамлекеттин коопсуздугу аскерлердин колунда. Бир кичинекей бөлүктө интрига жасап жатышкандар эртең душманга кантип төшүн тосот? Албетте чыккынчы болот да, жалпы аскерлердин наамына шек келтирген жетекчилердин ордун алмаштырасыңарбы? Же иштен биротоло аласыңарбы? Айтор, биз генералдык штабка кулак кагыш кылдык, жыйынтыгын күтөбүз. Бишкек шаардык патрульдук милиция башчысы Талант Барпиевдин мыйзамсыз жасаган кылыктары күн сайын күчөп баштады. Ийимдеги крышасы башчысы Таластык Искандарбек мырзага таянып алып тайраңдаганын койбоду. Кечээ жакында маи кызматкерлерине тапанча такап качып кеткен факты боюнча адилеттүү чечим чыкпай калыптыр. Тапанча такаса эле эмнеге качырып жибересиңер деп байкуш маи кызматкерлерин иштен кетириптир. Ушундай кантип болсун, эмне өлүш керек беле? Дегил тапанча такаган бандиттер акыры кармалып турго, артынан кууп барып колго түшүрүшүп турго. Баарынан кызыгы Бишкек патрульдук милиция башчысы Барпиевке. Жетекчи катары эч кандай чара колдонулбаптыр. Барпиевке баары боло берет экен. Бирөөнү мыйзамсыз ишке алса да, мыйзамсыз иштен кетирсе да, кыскасы бул киши көптү. БШК президенттик ат салышмакчы болуп ээликкендерди электен өткөргөндү токтото элек. Учурда 7 талапкер гана шайлоого катышууга расмий укук алды. Талатбек Масадыков, Камчыбек Ташиев жана Улукбек Кочкоровдун тапшырган колдору текшерилип бүтүп тастыкталды. Эми күрөөлөрүн төксө эле мандат берилет, ал эми 2-чи Мадумаров болчу түрү бар. Темирбек Асанбековдун топтогон 33461 колдун 22560 колу жараксыз деп табылды. Дагы бир талапкер Кулан Чороевдин 22000 колу жараксыз болгону маалым болду. Демек экөө тең жарыштан четтей турган болушту. Кезекте ушундай тагдыр күткөндөр ондоп саналат. Кечээ Жогорку Кеңеште бюджет жана финансы боюнча комитетинин жыйынында депутат Төрөбай Зулпукаров экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү мамлекеттик кызматынын төрагасы Замир Осмоновго борборуз Бишкек шаарынын кайсы жеринде лотерея оюндар ойнолуп жаткандыгын айтып берди. Эске сала кетсек, Жогорку Кеңеш буга чейин лотерея оюндарына тыюу салган мыйзамын кабыл алган эле. Эл өкүлүнүн айтымында бүгүнкү күндө жашырынып же колдогон кожосу күчтүүбү? Айтор, лотерея оюнун ойнотуп жаткан мекемелер бар, аларды кантип эле сиздин кызматкерлер көрүшпөйт? Мага бул боюнча толук маалымат бериңиз деди. Чындыгында мыйзам кабыл алынып, мындай оюн клубтары ээсин эле пайда алып келбесе, карапайым калкка зыянынан башка пайдасы жок оюн борборлору эч ак эле жабылыш керек болчу. Экономикалык кылмыштарга каршы күрөшүү кызматы каякты караоо турат. Парламенттеги Республика Тажурт фракциясынын лидери Өмүрбек Бабанов премьер-министрлик кызматты ээлеп турганда бир топ коррупциялык иштерге айыпталып, ошол кездеги депутаттык комиссиянын чечими менен кызматтан кеткен. Депутаттык комиссия Бабановдун далай көмүскөдөгү ыплас иштерин ашкере кылган. Учурда Өмүрбек Токтогулович президент болом деп элге тоодой убада берүүдө. Андыктан ал кездеги депутаттык комиссиянын корутундусу активдүүлүгүн жогото элек. Биз ошол учурдагы депутаттык комиссиянын мүчөсү Өмүрбек Абдрахманов айтып чыккан. Биринчиден Бабанов 743 миллион сом салыктан качкан. Өмүрбек Бабановдун 8 фактысы боюнча атайын иликтөө жүргүзүлдү. Бабанов 1995 жылы СССР паспортун алмаштырып, Казакстандын жарандыгын алып,
автоматтық түрді Қазақстанның жараны болған. 5 жыл аралығында ал ошол жақта бизнес жасаған, қазақ паспортын қолданған. Салықтарды төлеп тұрған, қимылсыз мүлкменен оны аларға ие болған. Екіншіден Бабановтың байлықтары бойынша айтсақ, біз мемлекеттік кадр қызматынан анын декларациясын алдық. Декларация бойынша Бабанов бай емес, жұпын адам. Мысалы, 2010 жылы ал 35 000 доллар кирешесін 12 000 долларға бағалаған батирен 7 000 долларды ғунасын ғана көрсеткен. Үшіншіден ал өзіне тиешелі Манас International Service фирмасының салығын төлеген емес. Бұл компания Ақаев президент болған алғашқы жылдан баштап күйеуші, майлаушы, майташу да монополист болған. Ел бұл компанияны Айдар Ақаев менен Бабановтың фирмасы қатары танышқан. Бұл бойынша қылмыс іші қозғалып, жоғарғы кеңешке да жолданған.